Вот айыл өкмөтүнө келген экен, келип түштүк, көрүндүк. Баардыгыбыз жакшы көрүп берди, текшерди. Чоң рахмат, ушу ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эле мен мына жерде жолдошум экөөбүз рентгенден чыктык. Бул жерде баардык мына жерде ыктыярчылар тобун түзүп, түзүлгөн экен. Ошол фонд каржылап атыптыр. Бул жерде ыктыярчылар тобундагы балдарга дагы рахмат. Өздөрүнүн мына пандемиядан, немеден коркпой иштеп аткан кыздарга дагы рахмат, баардыгына рахмат. Биз 2 күндөн бери реклама кылып, айтып, адамдарды, ушу жашоочуларды чакырып, бесплатный рентгенге тартып атышат. Биз дагы тартып түштүк, баардыгы жакшы. Ушу балдарга дагы рахмат, ыктыяр тобундагы балдарга дагы, баардыгына рахмат. Жакшы, аябай жакшы тейлеп атышат. Рахмат баардыгына. Эч элибиз оорубасын, баардыгы тынч болсун. Кудай буюрса, эми азайып эле калды деп ойлойбуз. Бүгүн, кечээ 2 күндөн бери бизге Исмаил Матраимов фонду келип, акысыз рентген тартып берип атат бизде бул жакта. Бүгүн экинчи күн. Жалпы ушу ыктыярчылар тобунун атынан, Отуз айыл өкмөтүнүн атынан Исмаил ата фондуна терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Чоң рахмат. Аллага шүгүр, эч ким бизде кооптуу акыбал жок, баары жакшы деген результат менен чыгып атат. Биз ошого сүйүнүп турабыз. Ушу жалпы эмгек жамаатыбыз менен ыраазычылык айтабыз. Жалпы ушул жерге келип кызмат кылып аткан, ошол рентген иштетип аткан биздин врачтарыбызга, ак халатчан агаларыбызга, эжелерибизге, жалпы ушу мээнет кылып аткан ага эжелерибиздин баарына ыктыярчылар тобунун атынан чоң чоң рахмат айтабыз, ыраазычылыгыбызды билдиребиз.